Hazır bunu emi tergöö жүрүш керек. Hazır bugünkü gündө мен өзүм дагы бияктан мэриядан үтөгөнүн көрүп өзүм келдим, өзүм жеринен көрөйүн деп. Эмне себептен эмне болуп атат? Анан кийин бул жерде азыр сөзсүз түрдө тергөө жүрүш керек. Эмне себептен буяка ушундай мүмкүнчүлүк берилип, бүгүнкү күндө май сактаган? Тим более өткөн жылы дагы былтыр ушундай учурда пожар болуп турду. Эмне ошондон кийин чара көрүлгөн? ГТБ-де жана госэкотек инспекция бияка чара көрүлүп, маалыматы бар болчу деп. Азыр анын баарын изилдейбиз. Биз дагы мен дагы комиссия түздүрөм бүгүнкү күндөн баштап. Ар бир маселени изилдеп туруп, кимдин жоопкерчилиги жакта жогору турат, ошонун баарын жоопкерчилигин карайбыз ар бирөө. Азыр болсо мынакей 3 расчет таап келдик. Биз дагы Горвода каналдан машиналарын бияка берип атабыз пожарниктерге. Пожарды токтотуш үчүн анан кийин дагы кошумчалап биз азыр Чүй областынан да чакырдык эки пожарны. Бияктан маалымат алдыңызбы? Эмне адам өлгөнү анын? Жок, жок, андай деген. А, жок, э? Сөзсүз түрдө бүтөт, үмүттө болот. Жок. Жок, эмнелердин жок.